Суроону да кайталап коеюнчу. Сиздер муну агрессия катары сүрөттөп атасыздарбы же ички саясий жагдай катары сүрөттөп атасыздарбы же бир террордук акт катары сүрөттөп атасыздарбы? Биз бул жерде, урматтуу Нуржигит Кадырбекович, дагы бир жолу айтайын, биз башка мамлекеттин ишине кийлигишип, алардын ичиндеги болуп аткан окуяларды чечим кабыл алуу менен же мындай сүйлөө иретинде эмне болуп жатканын айтууга укугубуз жок. Рахмат. Бир гана маселе: бизге ошо кайрылган ОДКБнын эл аралык байланыштар негизинде кайрылганда айтып атышат, бизде терроризм болуп атат депчи. Ушуну гана биз айтып атабыз. Ал эми анын ичинде эмне болуп атат, мамлекеттин ичинде эмне болот, биз ал жака кийлигишпейбиз, кийлигише да албайбыз. Чоң рахмат. Анткени бул жерде казак бийлигинин бир позициясы бар, казак элинин бир позициясы бар, оппозициясынын бир позициясы бар. Анан кийин дүйнөлүк коомчулук, бир өлкөлөр мындай деп ойлоп атат, экинчи өлкөлөр башка деп ойлоп атат. Ошон үчүн муну бир тактап алыш өтө маанилүү. Кийинки суроо юстиция министрине. Если мы будем принимать данное решение, на мой взгляд, это будет неконституционно. Знаете почему? Потому что только что Камчыбек Кыдыршаевич, он привел цитат из Конституции. Это статья 11, пункт 2. Вот в следующем пункте вот прописано черно по белому: использование вооруженных сил Кыргызской Республики для решения внутригосударственных политических задач запрещается. Эгерде биз азыр кандайдыр бир чечим кабыл ала турган болсок, бул конституцияга ылайык келбейт. Мен түшүнөм, ОДКБнын алкагында биздин милдеттенмелерибиз бар, бирок биздин башкы мыйзамыбызчы? Жакында эле биз ант бергенбиз, башкы мыйзамды жана мыйзамдарды аткарууга ант берем деп. Вопрос касается, наверное, суроону тактап коесузбу? Сиз башында баштадыңыз, анан позицияңызды түшүндүм. Мен азыр комментарийимди берем, бирок суроону берсеңиз, ага да жооп берейин. Убакыт бүтүп калды, токтотуп туруңуз эми. Убакыт берип койгула. Конституцияга туура келет. Бербей эле кайра тикелеп бересизби? Анткени бияк түшүнбөй калды да баштан. Карасаңыз, азыркы биз чечим кабыл ала турган болсок, бул конституцияга ылайык келбей калат, биз конституцияны бузган болобуз. Мен түшүнөм, ОДКБнын алкагында биздин милдеттенмелерибиз бар, бирок 11-статьяны караңыз, төртүнчү пунктту караңыз, үчүнчү: использование вооруженных сил Кыргызской Республики для решения внутригосударственных политических задач запрещается. Кыргызчасы: кайсы бир өлкөнүн, мейли, ички саясий кандайдыр бир тирешин же тапшырмаларын чечүүгө куралдуу күчтөрдү колдонууга тыюу салынат деп биздин башкы мыйзамыбыз көрсөтүп атат. Түшүнүп атам, рахмат. Если разрешите, тогда я отвечу. У вас в вопросе сразу три, по моему, было позиции, я все три прокомментирую. Сиз башында айтып кеттиңиз определение боюнча, ошодон акыркысынан баштайын. Пункт 3 статьи 11, он касается, конечно, наверное, в большей степени внутри Кыргызстана вопросов. Но пункт третий, который касается использования по вопросу решения внутригосударственных политических задач запрещается дегенчи, это внутри Кыргызстана. Но вы затронули самый главный вопрос, который важен сегодня, чтобы и вы, и вообще вот три-четыре уже человека на это обратили внимание. Был вопрос о том, является это агрессией или нет. Открытый вопрос. Является ли это терроризмом или нет. Открытый вопрос. Здесь прямых ответов ждать от кого-либо сложно. Это вам решать. Теперь второй момент, самый важный. Есть международное обязательство ОДКБ. Я сам юрист международного права, да, специализируюсь. Обязательства, они есть. Есть процедуры, было обращение, и страна обязана это рассмотреть. Но Конституция имеет свою силу, высшую силу. И Конституция требует, чтобы этот вопрос был вынесен на заседание Жогорку Кеңеша. Я могу сказать, что были юристы, которые против этого были, которые говорили, что есть прямой мандат и так далее, но были юристы, которые настояли, что это должно рассматриваться вами. Поэтому даже в свете международных обязательств ОДКБ решать будете вы сегодня. И как вы решите, так и будет. Рахмат. Это обязательство. Вот так вот надо понимать. Рахмат, Аяз Батыркулович. Мен түшүндүм. Көрдүңүзбү, решать будете вы. Азыр бир депутат сурады, ким жоопкерчиликти алат, эгерде бир кыргыз жоокер бирдеке болуп кетсе. Мен дароо айтам: депутаттар алат. Мен адамдын каны үчүн жооп бергенге даяр эмесмин, туура түшүнүңүздөр. Анан бул жакта конституция маселеси бар. Дагы деле айтып атасыз, мен ойлойм, менин пикиримде, расмий. Расмий түрдө толкование керек. Балким, бул маселени биз Конституциялык сотко дагы беришибиз керек. Бизге түшүндүрүп берсин ушул статьяны. Сиздин пикириңиз бул субъективдүү пикир. Чоң рахмат. Рахмат. Сөздү Акылбек Үсөнбекович сурап атат. Акылбек Үсөнбекович. Кошумчалап эле коеюнчу, ошо 11-статьянын экинчи пунктусунда айтылып атпайбы, орусча болуп калды, орусчасын: «Разрешение по каждому случаю отправления частей вооруженных сил Кыргызской Республики за пределы территории Кыргызской Республики принимается Жогорку Кеңешим». Биз ошон үчүн келдик, сиздер разрешение алган үчүн. Врач, эгерде хирург операцияга кирип баратса, ал дагы жоопкерчилигин мойнуна алып кирип баратат да. Ал такыр оорубайт, эчтеке жугузбайт деп биз ага гарантия бере албайбыз да. Военный дегендер дагы ошондой. Мына, кыргыз өкмөтү мойнуна алды, кыргыз өлкөнүн жетекчиси мойнуна алды жоопкерчиликти. Туура, бул договор о коллективной безопасности дейт. Биз ошол эки договорго кол коюп бергенбиз. Маданий суверенитетибизди коргой алабызбы? Коргой алабыз. Экономикага аракет кылсак болобу? Болот. Саясий суверенитетибизди ким талашып атат? Эч ким талашкан жок. Бирок согуш, военный суверенитетибизди биз колдой албайбыз жалгыз өзүбүз. Эгерде биздин башыбызга мүшкүл түшсө, иш түшсө, бөлөк парламенттер ушул жерде обсуждать этип отура берсе, биздин эмнебиз калып калат? Биз ошондуктан ошо ОДКБга кирип атканда, мен да жаш депутат болчумун, колдоп, ушул агрессия боло турган болсо, бири бирибизди колдойлу деп ошондо жардам берген. Кыргыз өкмөтү ошону мойнуна алып, сиздердин астыңыздарга келип атат. Президент, Казакстандын президенти агрессия болду деп кайрылгандан кийин, түнү менен ОДКБнын президенттери, төрагалык кылган Пашинян болгон, урматтуу Армениянын премьер министри, аларга ошол эки далилдин баары көрсөтүлгөндөн кийин, анан ошондой чечим кабыл алынды. Бирок ар бир жолу уруксаатты Жогорку Кеңеш берет деген үчүн сиздерге уруксаат алганы келип атабыз. Жоопкерчилигибиз ар бирибиздин мойнубузда болот. Рахмат. Үчүнчү микрофон. Урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу депутаттар! Бордош коңшу Казакстанда болуп жаткан жагдай боюнча ар ким ар кандай ой пикир айтып, 20-30дай популист жаран жеке кызыкчылыктары үчүн ушундай трагедиядан өздөрүнө пиар жасап калайын деп максаттарды көздөп, Ак үйдүн алдына чыга калышты. Менин сиздерден суранарым: мындай трагедиядан арзан пиар кылгандардан алыс болсоңуздар. Силер эле мекенчил, акылдуу болуп, биз болсо көчөдө жүргөн адамдар эмеспиз. Биз дагы жети өлчөп, бир кесип жатабыз. Биз армиябызды митингге чыгып жатышкан казак бир туугандарды аткыла деп жиберип жаткан жокпуз. Өз элин атпаган аскерлерибиз казак бир туугандарыбызды дагы атпасына терең ишенебиз. Тескерисинче, туруктуулукту орнотконго жардам бергиле деп жөнөтүп жатабыз. Кандай жардам? Азыр ушул тапта Казакстанда көптөгөн мамлекеттик стратегиялык мекемелерди кайтаруу күчтөрү жетишпей турган мезгил экен. Бизден жардам сурады, биз жардам беришибиз керек, анткени Жамааттык коопсуздук келишиминин уюмунун туруктуу мүчөсүбүз. Келишимге мурда эле кол коюлуп, Жогорку Кеңештин ратификациядан өткөн экен. Кайсы жерге барышат, кандай мекемени кайтарат жана башка маселелердин баарын такташып алып, анан жардам берели дедик. Айрым депутаттар дагы популисттердин айынан каршы пикирлерин айта башташты. Урматтуу депутаттар, каршы болбогула деп суранып кетет элем. Кам санабагыла, азыр Казакстанда абал турукташып калды. Ошентсе дагы колубуздан келген жардамыбызды берип коелу. Кошуналарыбызда тынчтык болсо, бизде дагы тынчтык болот, дейт Садыр Жапаров өзүнүн Инстаграм баракчасында. Эл чындыкты билсин.